Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу достор! Көптөн бери видео чыгарбай, тартпай калдык. Карантинге байланыштуу зеригип калсаңыздар керек. Бул алдыңыздарда көрүп турган 2013-жылкы Портер 233. Былтыр күзүндө барган, номер дагы алына элек, растаможка болгон. Азыркы учурда Бишкекте, Дордойдо турат. Каалоочулар болсо, мен номерди жазып коем. Биздин ар бир видеонун астында «Нурмухаммед, Бишкек» деп турат, ошол номерге кайрылсаңыздар болот. Состояниясы аябай жакшы, азыр өзүңүздөр да көрөсүздөр, идеальный состоянияда. Любой проверка, любой диагностикага алып барсаңыздар болот. Машинанын абалы жакшы, машинага жооп. Бул 2013, коробка автомат. Азыр салонун тартып көргөзөт, ошондо дагы көрөсүздөр. Автоматты көпчүлүгү жакшы түшүнүшпөйт. Негизи азыркы учурда баардык эле машиналар автомат болуп кеткен, билесиздер. Даже фуралардан бери автомат, автобустардан бери автомат болду. Мына, көрдүңүздөр, автомат, полный комплектация, мындай под дерево, мультируль, сиденьялардын жыртылган жерлери жок, состояниясы аябай жакшы, аркалары да таза баардыгынын. Баасын айта кетейин. Баасы растаможка болгон, даяр. 8,5 миң доллар сурап жатышат, 8,5 миң доллар. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр каалоочулар. Мен сиздерге номерди калтырып коем, Нурмухаммеддин номерин азыр көрөсүздөр өзүңүздөр. Машина аябай таза, урулган жерлери жок, краскада болгон эмес. Мындай өзүнүн китепчелери дагы бар, азыр көрөсүздөр. Баллондору дагы жаңы боюнча, кошумча рессор коюлган, наращка коюлган жок, номер алынган жок, бул ошо барган боюнча эле турат. Көрдүңүздөр өзүңүздөр, сырткы келбети. Ошо Кореядан жазып жөнөткөнбүз Нурмухаммедке, «Нур, Нур» деп, ошол боюнча турат. Азыр шопур жагынан көргөзөт. Электропакет, электрозеркало, складывание зеркала, көрүп атасыздар. Мындай 153 000 пробег, коробка автомат. Дагы бир жолу кайталап өтөйүн, полный комплектация, состояниясы аябай жакшы. Кызыккандар болсо, мен номерди калтырып коем, ошого чалып сүйлөшөсүздөр. Ушундай, достор. Кудай буюрса, аз калды, карантин бүтсө, көп көп видеолор тартып чыгарып турабыздар. Андыктан дагы видеолордон көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Мен азыр номерди калтырып коем. Тынч болуңуздар, алыңыздар могу машинаны. Кимге буйруп, насип кылган болсо, аласыздар. Машина аябай жакшы, эч бир күйбөйсүздөр, өкүнбөйсүздөр.